Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз акча салып иштейбиз. Акча салыш үчүн мына бул жерди басабыз. Минимальный акча салуу, эң кичинекей тариф 10 доллар экен. Азыр ошол тарифти сатып алайын деп атам. Азыр ошол жака акча салабыз. Мынакей, бул жерден адрести алып, анан ушул жака 10 доллар которобуз. Акча түшкөндөн кийин мынакей, бизге VIP тарифи ачылат. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 4 доллар иштейт экенбиз, а VIP 0 тарифинде 0,01 доллар иштейт экенбиз. Азыр бул жерди басып, 4 долларлык заданияны аткарып алабыз. Бир, эки, эки задание аткардык. Бул үчүнчү задание, баягы VIP 1дики. Аны да басып койдум эле. Мынакей, заданияны аткарып алдык. Эми withdraw деген жерди басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Мына, адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, бул жерге 4 доллар деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акча успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP 0 тарифинде күнүнө 0,01 центтен иштесеңиздер, VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, күнүнө 4 доллардан иштейсиздер. Ал эми VIP 2 тарифинде 30 доллар салып, күнүнө 13 доллардан, VIP 3 тарифинде 90 доллар салып, күнүнө 40 доллардан, VIP 4 тарифинде 200 доллар салып, күнүнө 91 доллардан, VIP 5 тарифинде 500 доллар салып, күнүнө 238 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. VIP 11ге чейин бар экен. Биз ушунун ичинен 10 долларлык тарифти сатып алдык. 10 доллар салып, 4 доллар иштеп, акчаны чыгарууга койгонбуз. Азыр көрсөк болот. Мынакей, 12ден 32 мүнөт өткөндө 4 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, биздин балансыбызга 4 доллар келип түштү 2024 04-ай. Азыр, мына, достор, 4 доллар 2024 04-ай 24-ү 12ден 33 мүнөт өткөндө келип түштү. 32 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, 33 өткөндө түштү. Ошондо бир минуттун ичинде акчабыз келип түштү биздин баланс. Ушул сайттан, бул сайт акча төлөп берди. VIP тарифтер боюнча да сиздерге тааныштырдым. Эми кошумча дагы команда түзүп иштесеңиздер болот. Бул жерди басып, ушул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 1, үчүнчү линиядан дагы 1% түшүп турат. Анан, достор, бул жерде кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланыссаңыздар болот. Анан тилди алмаштырыш керек болсо, бул жерди басып, тилди алмаштыра аласыздар. Анан, достор, өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтерин көрүп чыктыңыздар. Аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Акча азыр төлөп жатат, бирок качанга чейин төлөөрүн мен билбейм. Ошондуктан бул жака кирип иштейм деген ниет болсо, албетте, риск бар экенин унутпаңыздар, эскертип жатам. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер, албетте. Мен өзүм иштеп жаткандыктан, ошону өзүмдүн каналыма видео кылып чыгарып атам. Ошол, достор, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.